Саламатсыңдар ма, оқушылар! Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз – қазақтың ұлттық ойыны тоғызқұмалақ. Тоғызқұмалақ ойынының негізгі ережелері. Тоғызқұмалақ ойыны арнайы тақтада екі адам арасында ойналады. Ойын тақтасы екі қазан, 18 отау, 162 құмалақтан тұрады. Ойын барысында әр ойыншыға бір қазан, 9 отауға 9-9-дан салынған 81 құмалақ тиесілі. Алғашқы жүріс жасаған ойыншыны бастаушы, екінші жүріс жасаған ойыншыны қостаушы деп атайды. Тоғызқұмалақ ойынының негізгі терминдері: құмалақ, қазан, отау, бастаушы, қостаушы, тұздық, ат сырату. Тұздық алу ережесі. Тоғызқұмалақ ойында құмалақтан басқа ойын барысында бір рет қарсыластың отауын ұтып алуға болады. Оны тұздық деп атайды. Тұздық алу үшін жүріс жасаған кезде қарсыластың екі құмалағы бар отауына таратқан құмалағының соңғысы түсу керек. Сонда сол отауда қалыптасқан үш құмалақпен бірге отау да ұтып алынады. Ойынның аяғына дейін сіздің меншігіңізде болады. Енді жүріс жасаған сайын тұздық алынған отауға түсетін бір құмалақ міндетті түрде сіздің қазаныңызға салынып отырады. Ат сырату ережесі. Ойын аяқталуға жақындаған сайын әр ойыншының отауларындағы құмалақ таусыла бастайды. Әр құмалақ ұтып алынған сайын немесе тұздыққа түскен сайын қарсыластың жүріс мөлшері кеми береді. Сондықтан ойын соңында қарсыластардың бірінің отауларында жүріс жасай алмайтындай жағдай кездеседі. Ойыншылардың бірінің отауларындағы құмалақты бірінші тауысып алып, жүріссіз қалуы ат сырату деп аталады. Жүріс жасау ерекшеліктері. Жүріс ойыншылар тарапынан кезектесіп жүргізіледі. Жүрісті кімнің жасайтыны жеребемен немесе қарсыластың келісімімен анықталады. Жүріс жасау үшін өз жағымыздағы отаулардың біреуін орнынан қалдырып, қалған құмалақтарды қолға алып, солдан оңға қарай бір-бірлеп таратамыз. Тарату сәтінде құмалақтар өз отауларымыздан асып кететін болса, қарсыластың отауына таратамыз. Егер соңғы құмалақ қарсыластың тақ санды құмалағы бар отауына түсіп, онда құмалақтарды жұп қылса, мысалға 2, 4, 6, 8, 10, сол отаудағы құмалақтар ұтып алып, өз қазанымызға салынады. Егер соңғы құмалақ қарсыластың жұп санды құмалағы бар отауына түсіп, тақ қылса немесе өз отауымызға түссе, құмалақ ұтып алынбайды. Енді осы үйренгендерімізді пайдалану үшін Play Marketке кіріп, тоғызқұмалақ ойынын жүктеп аламыз. Бүгінгі өткен сабағымыздағы материалдарды пайдалана отырып, тоғызқұмалақ ойынын бірге ойнайық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.